Narın şaharının Akkorgon çölkümünde murdagı 9-cu mekteptin orduna jaңы imarat salınuda. Kuruluşu bıltır güzünde baştalıp, kışında jumuş toktogon. Jaz kelgeni iş jandanıp paydubalı tüptöldü. Jakında dubalın götürü jumuştarı baştalat. Bul oblustun borboruna kurulup jatkan jalgız sosyalдык объек. Объект 375 окуучуларга расчет менен жазылган. İçinde spor zalı, aktivi zalı, her bir emede emelerde kabinetler gözlerinin emesi karalgan. Объектин суммасы 141 миллион 500 миң эметкен. Азыр бул объекттин курулушу видео көзөмөлдө. Жаңы иштелип чыккан сценарий онлайн картанын жардамы менен курулуучулар эмне жумуш аткарып жаткандыгын, же болбосо жумуш эмне үчүн токтоп калгандыгын себебин билүү үчүн адистер аралыктан эле байкоо жүргүзсө болот. Sizler görüp atkan bu номер 9-cu Narın şaharında kurulup jatkan mekteptin bu birinci kamerası. Al emi azır mına kemin ikinci kamerasına koyulup. Mına ke özüngüzdör görüp atkanday bu ушул Narın oblusu boyunca 26 объектиге видео көзөмөлдөр koyulgan. Koyulgan video наблюденияларга bugün күндө ресиверлер koyulup atat. Başka объектлерден да көргөзө кетейин. Bu adı sizler görüp atkan Narın rayonundagı Akkuduk ayılındagı 150 orundu salınıp jatkan mektep. Mekteptin kamerası bu. Azır kuakta kuruluş işleri tolık kandu jürüp jatat bu jerde. Bıyılkı jılı uşul eksploatasyaga berilçü obyektlerinin biri de bu. Эми адистер курулуп жаткан объекттерди аралыктан көзөмөлдөп, курулуучулар ишин туура жана так аткарып жатабы, онлайн көрүп турушат. Ишти убагында бүткөрүүгө өбөлгө түзүлөт. Бирок азыр 26 объекттин ичинен сценарийдик онлайн картага туташтыруучу ресивер коюлган гана объекттерге видео байкоо жүргүзүлүүдө. Калганы ушул айдын аягына чейин толук кошулат. Капиталдык салымдар беренеси боюнча республикалык бюджеттен каржыланып курулуп жаткан социалдык объекттерге видео байкоо орнотуу боюнча иш-чаралар президенттин тапшырмасын аткаруу жана архитектура курулуш тармагында башкаруу механизмдерин киргизүү программасын ишке ашыруу максатында жүргүзүлүүдө. Айжамал Болот кызы Норус Абылаев, Алатоо 24, Нарын облусу.